Жоқ, аны ким қараш керек жаппаш үшін? Мен қарайынбы? Тұрыңыздарбы? Жоқ болса. Бүгін кешке чейин бүтүргүлө. Бүгін кешке чейин бүтүргүлө. Түшүктү? Таластагы таңкы рейд башталды. Рейдтин башталышы дал ушундай болгон. Кыздар толку боюн чыгарып, авто ээн баштык жасаган айдоочуга айып пул салынды. Оштогу эки кызды сууга түртүп жиберген жигит милицияга пара сунуштаган ошол жерден кармалды. Ушулар жана башка жаңылыктар түрмөгө видеонун астында койдо караган бармакчаны албетте басып коюңуз. Ошондо гана сиздер Кыргызстандын жана башка өлкөлөрдө болуп жаткан акыркы жаңылыктардан кабардар болуп турасыздар. Шамалды сайдагы күтүүсүз табылган. Аймактарда чөптүн сезону кызуу жүрүп жатса керек, таңакка эчки эмер да кошулуп кеткен. Сус тармакта сүрөт Шамалды сайда тартылганын жазышууда. Жаныбардын аман калганы, калбаганы белгисиз. Адистердин айтымында бул боз же тактуу варан кескелдериги болушу мүмкүн. Бул сейрек кездешүүчү жаныбар, бирок Кыргызстандын түштүгүндө айрыкча ысык мезгилде кездешет. Экологдор мындай кырдаалда сабырдуу болууга кеңеш беришет. Варан кескелдиктери коркунучтуу көрүнгөнүнө карабастан, адамдарга сейрек коркунуч туудурат. Жалган маалымат тараткандарга айып салынат. Мыйзам 10 күндөн кийин күчүнө кирет. Интернетте жана ЖМКда жалган маалымат тараткандарга айып салына баштайт. Тиешелүү мыйзамга президент Садыр Жапаров кол койгон. Жогорку кеңеш аталган мыйзамды 18 июнда кабыл алган. ЖМК же интернет аркылуу коомдук тартипти, жарандардын же уюмдардын укуктарын жана мыйзамдуу кызыкчылыктарын же болбосо коомдун же мамлекеттин мыйзам менен кургулган кызыкчылыктарын бузган үчүн фейк маалыматтарды тараткандарга 20 000 сом, юридикалык жактарга 65 000 сом айып салынат. Мыйзам 10 күндөн кийин күчүнө кирет. Буга чейин интернетте мазактоо жана жала жабуу үчүн айып салуу мыйзамы күчүнө кирген. Анда дагы 20 000ден 65 000 сомго чейин жаза каралган. Дордой базарында 29 кафе жабылды. Дордой базарындагы тамактануучу жайларды текшерүүдө мыйзам бузуулар аныкталып, 29 тамактануучу жай табылды. Бул тууралуу мамлекеттик санитардык экологиялык көзөмөл борборунан кабарлашты. Маалыматка ылайык 27 субъектиге 171 000 сом айып салынган. Буга чейин рейдтик текшерүүлөр 4 ири базарда Ош, Орто Сай, Дордой жана Кудайбергендин айланасында жайгашкан мекемелерди камтыганы маалымдалган. Садыр Жапаровду 3-чү срокда шайлаш керек деген жаран кубанычын ичинде жашырган жок. Жақсы бала екен ғой. Қанша жашта бұл? Атың кім? Я, Атай ғой молодец. Конышын атын қол. Қанша қанын атын? Ата-енесіне қойсын, сапаты қандай екен сапаты? Айва жашына. Жақсы көрекерші? Айва жашына. Рахмат адамды. Çox рахмат. Sizin komandanızda çok rahmat. Строительные компаниялар. Biz ayvay rasını türlü otasın. Ben ayvaydan bayda beri bu geceleri tuğandarmaş. Göz var biz, gözü yok kişi okullarda görüldük bu işine geldi oturdu. Sizin komandanızda bizde Kuday bir 7 milyon devge Kırgız elinde. Şu iki dostum jaratıp Kuday'a bir götürüşü. Sizler ilgari 35 yıl burun gelgende bu ne ürünüzde rüydü olmalı. Şveysariya'dan kalmak gelirse. 12. yılı geldi. Ne kadar? Жолдар салынып атат, үйлер салынып атат, автотранспорт елмат каттап қалды. Барлық тармақтарда қарап атасыз. Бірақ айында бері жолдар асфальт болып қалды. Айдықтар көйіп атат, келісі ашық тұрмышы оңалып атат. Sizde ikinci ve üçüncü sırada şayırlanma dersi var. Şimdi kanıtlarınız tamam olunuz. Biz murunkuların katasını kaytalamışımız gerek. Ben içine eşlik ediyorum. Ben içine oturganda olmaydı. Kudayın buyurgan günün görevi. Сонун жаңылык. Сиз билген жана иченген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду. Анткени бизде жаңы филиал ачылды. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүшүңүздү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат. Стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат. Жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү 2. Телефон номерибиз 8925 103 22 55. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы. Сиздин ден соолугуңуз, биздин камкордук.
Малдар малдыгын кылышат экен да. Бишкектин вице-мэри ачууланды. Бишкек шаарынын мэринин орун басары Жамалбек Ырсалиев социалдык тармактагы баракчасына асфальт басылып жаткан жолду тебелеген жол тандабастын видеосун жарыялады. Бөлүшкүлө достор, эл көрсүн. Дөгүрсүгөн, көпкөн жигитти күн ысыкта акактап кетип кирип кетишти дейин десең, күн салкында деле малдар малдыгын кылышат экен да. Акыркы жолку катачылыгыңыз болсун деп билдирүү калтырды. Вот, асфальт учурунда кирип алып, магнит деп можакта. Ошто эки кызды сууга түртүп жиберген жигит милицияга пара сунуштаган. Ошто пара берүү фактысы аныкталып, шектөө кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, 5-июлда Ош шаарында жаран эки өспүрүм кызды коркутуп, канал жээгине алып барып, эч бир себепсиз сууга түртүп жиберген. Кыздарды жергиликтүү тургундар куткарып, тез жардам кызматы чакырылган. Аталган факты Ош шииптин Ак Бура милиция бөлүмүнө катталып, тергөөгө чейинки текшерүү иштери башталган. Текшерүүнүн жүрүшүндө жаран 2001-жылы туулган жаран экендиги аныкталган. Тергөө иш-чаралардын жүрүшүндө козголгон кылмыш иши боюнча шектүү катары суралып жаткан жаран милиция кызматкеринен маселени оң жагына чечип берүүнү суранып, анын кызматтык бөлмөсүндө ага 50 000 сом акча каражатын берип жаткан жеринен кармалган. Шектүүгө карата сот тарабынан 2 айлык мөөнөткө камакка алуу баш коргоо чарасы тандалып алынды. Жети өгүздө авто ээн баштыкка барган жарандарга айып пул салынды. Жарандар тарабынан жөнөтүлгөн видео тасмада авто унаанын жүргүнчүсү башын люктан чыгарып, авто ээн баштык кылганы көрүнгөн. Окуя Ысык Көл облусунун Жети Өгүз районунда катталган. Бул факты боюнча жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан тиешелүү чаралар көрүлүп, унаанын айдоочусуна авто ээн баштык менен 15 000 сом айып пул салынды. Ал эми унаасы айып короого токтотулду. Саламатсыздар, урматтуу кыргыз элим. Мен Кудайбердиев Абдынурдун апасы болом. Атым Зинат. Биз сиздерге чыгып жатканыбыздын себеби балама чоң операция керек болуп жатат. Кулагы укпайт, бир кулагыбыз такыр эле жок. Балам 6 жашар болуп калды. Эч кандай сөздү сүйлөбөйт. Баламдын апа деп сүйлөгөн сөзүн уккум келет ушул күнгө чейин. Кудайым пешенесине жазган экен, ушул эл арасында сүйлөп кетсе экен деген үмүтүм бар. Жардам бериңиздер кыргыз эл. Кайдыгер карабаңыздар. Врачтар менен сүйлөштүк. Врачтар үмүт берип жатат. Операциядан кийин баланын развитиясы өсүп сүйлөйт дейт. Себепчи болуп жардам бериңиздер. 5 сом 10 сом болсо да кайдыгер карабаңыздар кыргыз элим. Бизден кайтпаса да Алладан кайтсын сиздерге. Аллахым разы болсун сиздерге. Себепчи болуңуздар, кайдыгер карабаңыздар кыргыз элим. Биздин реквизит номерлер бардыгы өзүмө караштуу 0333 Зинат деп чыгат. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге 3798 Урунбек деп чыгат. Кайдыгер карабаңыздар кыргыз элим, жардам бериңиздер.